Үстүндөгү жигиттери чыкты. Ассалому алейкум, агар күндүн атканы менен. Келгиле эми. Полуфиналга жолдомо сапар байсалдуу болсун эми. Жол шыдырлыгы, жетакебиздин осуяты касиеттүү көлгө жети дубан келип олтурган кезде ак мөңгүлүү, акка таандык кылган бийиктик, айкөлдүк, сабыр урмат менен аманчылыкты туу туткан жолуңуздарда аман болуңуздар. Омин. Жакшы, баардыгыңыздар туп туура 10до баштап атабыз. Эл куунак, эл куунак. Баардыгыңыздарга алгачкы секунддар кетти. Мына Ала Тоо командасы менен Келечек командасы оюн талаасына чыкты. Полуфиналга жолдомо ала турган беттешүү. Сиздердин назарыңыздарга, урматтуу көк бөрү күйөрмандары, алгачкы секундалар кетти. Дегенче болбой, бул жагынан бирөө жерден көтөрдү. Ала Тоо командасы старттан көтөрүлдү. Акырын, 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 этият болгула, этият болгула, этият, этият, этият. Жакшы эле чыкты эле, илинип калды, атка илинип калды. Абайлагыла, балдар. 6-номер, 6-номер Бакытбек уулу Шумкар басып чыкты эле. Жакшы ниет, жарым ырыс менен тартиптүү туу көтөрүп чыктыңыздар. Бактияр эңкейди, Келечектен Жабакиев Бактияр. Алдың, Бактияр. Алдың, алдың. Жабакиев Бактияр баратасын. Келечек командасы айландырып, амал издеп атат. Азыр эми бул иштетилип чыккан тактикалардын бири баратат. Артынан Ала Тоо командасы. Азыр оюн кандай болот, азыр күбө болобуз. Бактияр Жабакиев баратат. Бактияр баратасын, Келечек командасы. Атаандашыңы тайказанын көздөй келип жетип калдың эми. Алда, алда, алда. Кыйла бир убакыт калды эле, бирок үлгүрбөй калдым, үлгүрбөй калдым. Коргоп атышат. Кетти Ала Тоо командасы. Манас, кеттиң, Манас, Манас шторм менен баратат Манас. Ала Тоо командасы, Манас чабуулга чыкты. Жанында 6-номер жандап, Жакшылык Ильяс. Эми дегенче 6-минутта 20-секунда. Бара келди Манас, Манас кол көтөрүп кой, Манас. Бара келди, кол чаап койгула, кубаттап койгула, Манас. Билесиңер, ол бир, бир, үч, кеттик, жалгаштырдык, жалгаштырдык, оюнду жалгаштырдык. Аутка чык. Geldi Manas! Geldi Manas! 12-минута бүтүп, 13-минутага баратат. Айбек Караев, Манас Ниязов, Ала Тоо команда. Бара келди. Ары карап, бери караганча Манас, Манас жерден алып чыкты, ортодон алып чыкты. Жабышып атат Келечек командасы. Аут 1-0 боюнча турат. Бактияр Жабакиев эңкейип атат, бирок көздөгөн максатына жеткен жок. Алды, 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 абайлагыла, абайлагыла, абайлагыла. 30 секунда калды, таймдын аякташына 30 секунда калды. Оп, бара келди. Мынабу билек деген ушул жоон билек, белдүү, такымдуу жигиттердин, көк бөрүчүлөрдүн эмгегин айтыш керек. 15 секунда калды таймдын аякташына. Алды Ала Тоо командасы. 10 секунда калды, 10 секунда калды. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп, стоп, стоп. Рахмат. Жакшы, мен атайын кылгандай болуп калдым окшойт, бирок мен убакытты алдай албайм, билесиңер. Жанымды жей албайм. Менин жаным. Келгиле эми, урматтуу көрүүчүлөр, кетти экинчи тайм. Экинчи тайм, алгачкы секундалар, эсеп саны 1-0 менен башталды. Ала Тоо командасы азырынча бир эсеп менен турат. Алдыда дагы эки тайм бар. Олимпийский система боюнча 20 минутадан үч тайм. Биринчи тайм ушундай аякталган. Эми таза ойногонго аракет кылгыла. Ала Тоо командасы Акжал менен басып алды, Акжал менен басып алды. Баратат, атына ишенгендикте, атына, оп, баракелде, 35-секунда, 35-секунда. Шуңкар, кол көтөрүп кой, Шуңкар. Ушундай күп өткүздү. Эсеп саны 2-0. Ала Тоо командасы, Келечек командасы мына беттешип алат. Оюн калаасында жакшы оюн жүрүп атат. Теке стартта жатат, теке стартта жатат. Азыр эми жерди тытыш керек эми, Келечек командасы умтулуш керек, аракет кылыш. Нуранга Эсенкул мырза өзү көзөмөлдөп атат баардыгын. Болбой эле мынабу болгон нерсени, катачылыкты жазды. Ала Тоо командасы кайрадан ортодон басып чыкты. Эсеп саны 2-0, 2-0. Тайказан алмашылган, тайказан алмашылган. 4-минута, 10-секунда. Бобек Шекербек уулу Ала Тоо командасынан ортодон алып барып эле дароо салып таштады. 3-0, 3-0. Кеттик, экинчи тайм. Эсеп саны 3-0. Эсеп саны кайрадан Ала Тоо командасы алды. Ала Тоо командасы алды. Манас, Манас! 5-минута, Манас Ниязов. Кол көтөрүп кой, Манас! Баракелди, 5-минута. 10-номердеги Манас. Мынау Манастын эмгегин айтышыбыз керек. Айтышыбыз керек, айтпай калсак, фавориттерибиздин эң биринчи ордунда турган Манас, Манас, мына ошону менен эсеп саны 4-0. Оюн деген оюн эме. Текенин үстүндө эч ким жок. Жакшы мүмкүнчүлүк болду эле, жакшы мүмкүнчүлүк болду эле. Эңкейди. Манас! Кыймыл аракетинен эле көрүнүп турат го. Кыймыл аракети ушунчалык көзгө тасылыптыр. Манас чыктың шторм менен, шторм менен, штормдун чаап бараткан Манас Ниязов Ала Тоо командасынын бомбардир. 7-минута, 55-секунда. Ошону менен Манас. Тең күч кубат берип коя алды, алды, 10-номер. Ислам Үсенбаев. Улуттук көкбөрү оюнубуз боюнча касиеттүү көл жергесинде алды, алды, алды Ала Тоо командасы. Бактияр Жабакиев кубалап баратат. Тайказанды ким жылдырып? Тайказан алды. Эч ким жок. 18-минута. Ошону менен 11-номердеги Бакыт Жолдошбек уулу. Кол көтөрүп кой, Бакыт. Эфирден калбайлы, эфирди билесиңер. Акыркы минута. Абайлагылачы, абайлагылачы, абайлагылачы. Каскадерский трюктар кетип калып атат. Экинчи чечүүчү акылды сергегирээк кылганга шарт түзгүлө. Кетти, ортодон алды, ортодон алды. 6-минута. Манас, кол көтөрүп кой, баракелди. Болбой эле көтөрдү, болбой эле. Ала Тоо ак калпагын кийген кезде көтөрүлдү жерден. Ой, абайлагылачы, абайлагылачы, балдар, ой, абайлагылачы. Ай, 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 ай. Убакытты токтотуп кой. Чыкты, ортодон чыкты, пас алды, пас алды, пас өткөзүп берди. Эми Келечек командасы мынабы көк ат менен чыкты. 4-номер Нурастан Бексултан уулу Нурастан ойнотуп атат Келечек командасы. Момундай болмок, 10-минута 40-секунда. Нурастан Бексултан уулу, 90-жыл. Үчүнчү тайм. Ала Тоо Келечек командасы старттан оюндун эрежеси боюнча кетти. Бактияр Жабакиев Келечек командасынан мына мыкты старттан алып чыкты. Защита, коргоочулар ушундай коргоп атат. Ала Тоо командасы өзүнүн тайказанын. Бактияр Жабакиев мыкты, такымдуу, белдүү көкбөрүчүлөрүбүздүн бири. Тактиканы бирден бирден бууп атышат. Аттын башын бурду. Ой, катыгүнө эмне болду? Кайра эмгек, кайра эмгек. Бексултан уулу, 90-жылкы Акбарс баратат. Акбарс менен баратасын Нурастан ойнотуп атат. Келечек командасынын көкбөрүчүсү, 4-номердеги Нурастан Акбарс менен жалын жалбыртатып баратат. Келечек командасы жолун бөгөп атат. Ала Тоо командасы айландырып атат, айландырып атат, амал издеп атат. Нурастан, Бактияр Жабакиев өткөзүп алды, пас алды Бактияр Жабакиев. Эми азыр кандай жагына бурулат азыр? Мурас Сузамыр командасында осмотрдо өтүп атат. Эч ким жок, эч ким жок. Келип калды, келип калды. Бир эле кыйла. 6-2 эсеп санында. Ала Тоо командасы алдыда, азырынча азыр алдыда келатат. Жекеме жеке акыркы минута. Макош менен Бобек. Акыркы минутанын, таймдын аякташына 30 секунда калды. Эсеп саны 6-2. Ала Тоо Келечек командасы полуфиналга билет кылтыйып чыгып калды. Полуфиналга жабышып атат, жабышып атат. 3, 2, 1, стоп, стоп, стоп. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшы, бирок азыркы убакыт бүтүп калган, мына жагында эч ким калпайт турбайт. Жакшы.